Kazakistan'daki diplomatlar Eurobirimdiktin ölkülörü menen vizalık rejimde jeñildetüü boyunça işlerdi ulantuuda. Taktap aytkanda gerektüü dokumenttardın tizmesin azaytuu, karoo mөөнөтүн kıskartuu, vizanın jaraktuu mөөнөтүн uzartuu hareketleri görülüdü. Bul tууралуу өлкөдүн тышкы иштер министрлигинин расмий өкүлүнүн брифингде белгилүү болду. Айбек Смадияровдун айтымында тараптар эки жолку сүйлөшүү өткөрүштү. Биринчиси Брюссельде, экинчиси Астанада уюштурулду. Аяк 10 айынын аягында болгон акыркы жолугушууда Европа элчиликтеринин өкүлдөрү бул жараянга чоң кызыгуу көрсөткөнүн расташты. Бирок конкреттүү мөөнөттөр жок. Весной, как вы помните, был рабочий визит министра иностранных дел Мурат Нуртилов. Эсиңиздерде болсо, жазында тышкы иштер министри Мурат Нуртилов Брюссельге иш сапары менен барган. Анда Евробиримдиктин виза маселеси боюнча жооптуу жогорку даражалуу өкүлдөрү менен жолугушкан. Жыйынтыгында Европа тарап бизге виза алууну жеңилдетүү боюнча саясий келишим түзүлдү. 27 мамлекет бар. Бул оңой эмес, мунун баарынан өтүп, визалык режимди жеңилдетүү боюнча макулдашууга жетишүү керек. Преодолеть и договориться об облегчении визового режима.